жергиликтүү кеңештин депутаттыкка болушу үчүн жергиликтүү кеңешке жогорку билим керекпи, керек эмеспи? Акылбек Сөмбеков, сиздин мыйзамыңызда каралганбы, каралган эмеспи? Биздин мыйзамда каралган. Биз башында эле сунуштаганбыз жогорку билими менен болсун депутаттар деп. Бирок биз сунуштап киргизген мыйзамдан кийин 18 жылдан бери бир топ убакыт өтүп кетти. Ошону менен бирге шайлоо кодексине да өзгөртүүлөр кирип, бул норма бүгүнкү күнү иштей баштады. Азыр эми борбордук комиссиясынын төрайымы балким тактап берер. Демек Акылбек Сөмбеков, сиздин мыйзамыңызда отурат да жогорку билимдүү деген жергиликтүү кеңеш керек деп атабыз. Биздин мыйзам боюнча керек болуш керек деп атабыз. Рахмат. Менин оюм, Акылбек Сөмбеков, мен каршымын буга. Жергиликтүү кеңешке урматтуу депутаттар, жогорку билим деген бул өтө оор болуп калат, анткени айыл жергесинде жогорку кеңеш, жергиликтүү кеңешке депутат болуш бул талап кереги деле жок, анткени айылда жашаган жигиттердин, кыздардын, келиндердин, эжелердин, агалардын жогорку билимдүү барлардын бардыгы бул шаарда жүрөт же башка жерлерде жүрөт да. Айылдагы тың чыккан бир мыкты фермер болсо же мыкты бир шофер болсо же коомдук ишмер болсо айылдагы, ал эмне үчүн айылдык кеңешке депутат боло албаш керек? Биз эмне үчүн анын укуктарын тебелешибиз керек? Эмне үчүн анын укуктарын чектешибиз керек? Акылбек Сөмбеков, ошол жагын да караш керек да. Биз мүмкүнчүлүк берели эле, эгерде мектептин директорунда мүмкүнчүлүк берели эле, эгерде биз билимдүү адам керек десе, главврачтарга мүмкүнчүлүк берели, алар да анда жергиликтүү кеңешке депутат болсун. Мына ошол жагын карайлы. Анан кийин баардыгы жогорку билимдүү болуш керек жергиликтүү кеңештин депутаты десе, бул алардын укуктарын чектеп койгон болобуз. Айылдын жергиликтүү жигиттер, кыз келиндер бүгүнкү күндө активдүү коомчулукта кызмат кылгандар бар, билими жок эле. Мыкты трактористтер бар, фермерлер бар. Ошол айылына, көчөлөрүнө, жааматка бир жардамын берип, ошолордун көйгөй маселесин чечип келген. Ошондуктан экинчи окууда карылып атканда, Акылбек Сөмбеков, ошо жагын да карасак. Сиздин сунушуңузду жазып алдым. Менен баягы авторлордун атынан, анан жумушчу топтун атынан коргоп атам. Бул мыйзамды негизги эле бүгүнкү күнү 220 миңден ашык жогорку билимди алабыз деп аракет кылып атышат. Биздин балдарыбыз деп коеюн. 20 жылдан бери бир топ жогорку билимдүү балдар айылда дипломдору менен жумушу жок эле жүрүшөт да. Айылдардын ичинде жогорку билими бар, билимдүү бир топ балдардын баары бүгүнкү күнү бар деп айта алабыз. Статистикасын экинчи окууга алып келип берейли. Жогорку билими бар жаштар жок дегенге биз макул боло албайбыз. Бирок сиздин оюңузду экинчи окууга киргизебиз. Конституциялык укук бар, ал жерде билимине, анын деңгээлине карабай шайлоого укугу болуш керек деген жерди мен колдойм. Азыр борбор шайлоо сизге сөз, төрайымына. Саламатсыздарбы, урматтуу Дастанбек Артисбекович, урматтуу депутаттар. Шайлоо мыйзамдарын өркүндөтүү боюнча стратегиянын алкагында кабыл алынган мыйзамдардын пакетиндеги нормаларга карасак, ал жерде дагы ушундай сунуш болгон, жогорку билим талабын коюш деген. Ал эми дискуссиянын негизинде аягында биз жалпы орто билимден төмөн эмес билими бар талапкерлер катталса болот деген норманы киргизгенбиз. Жогорку билим боюнча норма сунуш өткөн жок болчу. Рахмат. Рахмат Нуржан Кармабековна. Демек сунуш өтпөптүр жогорку билим деген, мынакей тактоо ретинде. Дастанбек Артисбекович, анда орто билимге макулсузбу? Мен өзүмө жазып коеюн. Орто билимге макулмун. Плюс койдук. Андан кийин акимдердин полномочиясына мен кошуламын. Анан кийин жана жогоруда депутаттар да айтып кетти. Кошмо жыйын деп мен ага каршымын. Акимди өкмөт дайындагандан кийин өкмөт премьер-министр аны жумуштан алыш керек. Анан кийин ар бир кеңештин 18 сурайм. Ар бир кеңештин айыл өкмөтүнүн өзүнүн айыл өкмөтү бар. Кеңештик депутаттар ошол айыл өкмөтүнө жооп берет да. Аким үчүн жооп бербеш керек, анткенде акимдин эч кандай полномочия жок. Аким болгондо жалпы саясатын эле ошол районду кармап берет. А калган бюджет, экономика, бунун баардыгы айылдык кеңештин депутаттарынын айыл өкмөттүн колунда, ошондой эле айыл өкмөттүн кеңештин депутаттарынын колунда. Акимди бул жерге аралаштырбаш керек. Рахмат.